Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүн 20-декабрь. Биз азыр Кадамжай шаарындабыз. Кадамжай шаарында болот экен го, мындай жакшы иш чаралар жүрүп жатат. Ушул жетекчибиз акимдин атынан, ошондой эле мэриянын атынан мына аз болсо дагы кооздоо, жасалгалоо, оңдоо иштери жүрүп жатат. Кыш болсо дагы, кышта өзүнүн мезгили менен кооз дегендей, мына мондай сонун сонун кымбат баалуу таштарды отургузуп, бул жакта тротуарды оңдошуп, бул жагы болсо түз ар жака кеткен. Бир аз болсо да мына жерге машиналар токтош үчүн жолду кеңейтип, могул жерге мындай темирлерди коюп, жакшы оңдоо иштери жүрүп жатат. Мына буюрса, бул бүткөндө дагы көрсөтөбүз. Могул жерлерге өзүнчө бир баягындай лампалар, лампочкалар коюлат. Мына өзү кабель чыгарылган. Бул жагында жаш балдар, ошондой эле адамдар тазалыкты сактап, могул жерде лампочкалар ушундай мээнет менен коюлгандан кийин сындырып таштабай туурабы, акелер? Ассалому алейкум, сиздер уста, иштерге ийгилик, ака. Мына ушу уста акелерибиз мынанда коюп жатат экен. Кырыны чыгарып, мына караңыздар, кандай кооз болот экен, ака. Ушу ишиңиздерди көрүп сүйүнүп кетип атабыз биз дагы, шаарыбыз көркүнө көрк кошулуп, оңдоо иштери жүрүп жатат экен деп. Ошондой эле азыр бассак боло береби мындай үстүнөн? Болот да. Мына, бисмилля рахмани рахим деп, мына буюрса, мынабу эменин үстүндө басып каласыздар, насип кылса. Ошондой эле, урматтуу көрүүчүлөр, тазалыкты сактаганга аракет кылайлы баарыбыз. Мына көрдүңүздөр, мына окшогон баклажкаларды кыркып, банкаларды таштап, туш келди кагаздарды ыргыта бербестен, өзүңүздөрдүн үйүңүздөрдө жүргөндөй тазалыкты сактап, ар бирибиз өзүбүздү коомдук жайда таза алып жүргөндү үйрөнсөк, шаарыбыз дагы дагы көркүнө көрк кошулуп, көркү ачылат. Буюрса, бүтсө, сиздерге дагы сонун шаарыбыздын бүткөн иштерин көргөзүп кетебиз. Ошондуктан биздин каналга да катталыңыздар и тазалыкты сактаңыздар. Эмне үчүн кайра кайра мен суранып жатам? Тазалыкты сөзсүз сакташ керек, анткени көчөлөрдө азыр туш келген жерде кээде мен өзүм дагы көрөм адамдарды, даже машинадан баратып, банан почокторуну, баклажкаларды, пакеттерди ыргытып өтүп кетишет. Андай деген эң жаман көрүнүш бул. Анан өзүбүздүн биз төмөн жагыбызды көргөзөбүз. Ошондуктан андай кылбаңыздар. Ошондой эле мынау Элита ашканасыга келиңиздер. Ушул жерде дагы аябай сонун тамактарды жасайт. Бул жерде шашлыктар, тамактын баардык түрлөрү бар. Мына ал эми үйүңүздөргө болсо, могул жерде гриль пишип жатат, гриль алып кетсеңиздер болот. Гриль канча болуп калды, эже? Гриль 320. 320 сом экен мына. 350 сомдук ham бар. 350 сомдук бар. Чоңураак, а? Кичинекей, кичинекей тоолуктар экен. Көбүрөөк. Мына ушул жерден. Онунан 100 граммы бол 400. Ушул жерден алып кетесиздер. Ошондой эле мен сиздерге бүгүнкү күндөгү курсту да көргөзүп коеюн. Мына рубль сатуу 1150 экен. Ассалому алейкум. Сатып алуу 1135 экен. Ассалому алейкум, жакшымысыз? Жок, бул эме, жөн эле видео. О, мына жерлерди көргөзүп атабыз да. Мына ушул жетекчилерге дагы рахмат, сиздерге да ишиңиздерге ийгилик. Болот экен го ушундай иштерди жүргүзүп, шаарыбызды аз болсо да акырындык менен оңдоо иштерин жүргүзүп. Ушул мэрибизге да рахмат, ушул аким жетекчилерибизге дагы рахмат, баарыңыздарга рахмат ушундай жакшы иштерди жүргүзүп жаткандыгыңыздарга. Сиздерге да Алла ыраазы болуп, ар дайым ишиңиздерге ийгиликтер коштоп, көптөгөн ийгиликтерге жетип, дагы да чоң чоң жетекчилерден болушуңуздарды каалайбыз. Ал эми элибиз, сиздерди тазалыкка чакырабыз, тазалыкты сөзсүз сактаңыздар. Дагы биз жаңылыктарды тартып көргөзүп турабыз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.